Эки кызыл китептүү 8 соток жер аянты сатууга чыкты. Айлана чети баардыгы бийик болуп туруп тосулган, документтери баардыгы таза, атыңыздарга сразу өткөрүлүп берилет. Азыркы учурда документинин багыты өндүрүш тармагында цех куруу максатында экен. Кааласаңыздар, жеке турак жай куруу максатына өзгөртсөңүздөр дагы болот. Кошуналарыңыздар өзгөртүп, азыркы учурда үйлөрүн салып жашап жаткан учур экен. Бул жагында болсо мына ушундай чакан мини цех бар экен, туугандар. Фундаментин, сырткы фасадтарын жасаган, мына ушундай өндүрүштөрдү чыгарат экен. Бул жерде сүйлөшүү, соодалашуу жолдору болот экен. Эки кызыл китептүү 8 соток, туура төрт чарчы формадагы жер аянты, туугандар. Сиздерге тагыраак дарегин айта турган болсок, Бишкек шаары, Ленинский район, село Калтар болуп калат экен. Калтар көчөсү 8В деп издеп келсеңиздер болот. Тагыраагы бул жагында Мурас стадиону, ошонун маңдайынан эле түп түз өйдөнү көздөй көтөрүлүп чыгып келсеңиздер болот. Евразия парк жакын, жөө эле барасыздар, 700-800 метр аралыкта экен. Мына ушундай угловой 8 соток, эки кызыл китептүү жер аянты, суу свети бар, документтери баардыгы таза, атыңыздарга сразу өткөрүлүп берилет экен. Кимге кызык болсо, ээсине түз эле чалып байланышасыздар. Күн чыгыш тараптан бир ворота, калитка, бул жагынан болсо дагы бир чоң ворота, калитка орнотулган. Кимге кызык болсо, ээсине түз эле байланышып сатып алыңыздар.